Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Азия ТВ каналы чет өлкөдө окуп жана иштеп жаткан мекендештерибиз таже вирус илдетиндеги карантинде кандай күн кечирип жаткандыгын билүү максатында атайын онлайн режиминдеги эфирге чыктык. Азыр бизден көрүүчүбүз бар. Алгач эле АКШ'да иштеп келе жаткан биздин мекендешибиз Уланбек Азимбаев түз эфирде. Саламатсызбы? АКШ'нын кайсы шаарында жашап келесиз жана ал жакта кыргызстандык канча мекендешибиз жашайт? Саламатсызбы? Менин аты жөнүм Уланбек Азимбаев. Азыркы учурда Америка Кошмо Штаттарында Чикаго шаарында 5 жылдан бери жашап келеатам үй бүлөм менен. Эми Чикагону кыскача айтып кетсек, бул жерде мекендештерибиз 5000'нин айланасында Кыргызстан жарандары бар. Ал эми карантин АКШ'да кандай өтүп жатат? Бул азыркы тилсиз жоо, бүт эле адамзаттын башына келген бул тилсиз жоо менен күрөшүү. Азырынча Кудайга шүгүр, Чикаго шаарында тынч эле элибиз бул жердин талаптарына ушул баш ийип, карантин убагында кандай өзүбүздү алып жүрүү керек болсо, биз ошону аткарганга аракет кылып жатабыз. Ошол бул да бизге адамзаттын башына келген бул тилсиз жоо биз сыноо катары кабыл алып, муну биз оң жагына колдонгонго аракет кылып жатабыз. Себеби үй бүлөбүз менен карантиндебиз. Үй бүлөбүз менен убакыт бөлүп, алар менен балдарыбыз менен сүйлөшүп, алар менен ушу окуусуну окуу ушул сыяктуу өзүбүздүн убактыбызды өткөрүп жатабыз. Учурда жумушка чыгып жатасыздарбы? Негизи эле бул жерде иштеген кыргыздар, офисте иштегендер ушул Америкада негизи шашылыш болбосо, өтө муктаж болбосо ушул үйдөн чыкпаганга, үйдөн иштегенге уруксат берген. Бир гана ушул азык түлүк саткан күркө дүкөндөр жана аптекалар гана ачык, калган бүт жумуштар офистер жабык. Ошол мен эле ошол үйдөн иштеп жатам, анан ошол жумада бир офиске барганга туура келет. Ошол жумада бир күн ошол офиске барып, калган күн ошол үйдө эле тамак аш же болсо азык түлүк жеткирүү тармагында иштегендер ошол аларга муктаждык болгону үчүн алар ошо тамак аш жеткирип, ошол элдин кызматында болуп келе жатышат, азык түлүк жеткирип беришип. Негизгиси ошо кыргыздын баары эле ошо биз кабарлашып телефон менен сүйлөшкөндөр ошол үйүндө отурушат. Кыргыз элине эмне деп кайрылып кетет элеңиз? Эми кыргыз элимден негизи айтып суранып кетерим, ушул карантиндин талаптарына толук баш ийип, дистанцион жана аралыкты сактап, бири бирибиз менен ошону колду таза жууганга аракет кылсак, буюрса ушул тилсиз жоону жеңебиз. Кудай буюрса кыргыз эли мындан да кыйын учурларды өткөргөн башынан муну да ынтымакта, биримдикте кудай буюрса жеңет деген үмүтүбүз чоң. Аллага аманат болуңуздар. Чоң рахмат, ден соолукта болуңуз. Ал эми таже вирус илдетинин карантини Германияда кандай өтүп жаткандыгын билүү максатында атайын биздин мекендешибиз Руфат Султаналиевге байланышка чыктык. Саламатсызбы Руфат мырза, ден соолугуңуз кандай, жашыбы? Саламатсыңарбы? Мен азыр ушу эртең менен чыгып жумушка кетип бараткан кезим. Биздин күнүмкү жагдайыбыз азыр ушундай болуп калган. Киши жок эшикте. Эшикте азыр саат эртең мененки 7:30. Көчөдө бир да киши жок. Баары мамлекет айткан карантинди сактап жатышат. Германияда азыр учурда абал кандай? Карантинди ушу немис элдери кандай сактап жатышат? Бул шаардын бөлөк жактары киши жоктой, абдан тынч. Болбосо биринчи күн ушу машинанын баары жумуштарына кетишмек. Ушул жагдайда болсо баары үйүндө. Мектептер, бала бакчалар иштебейт. Ошону айынан балдардын баары үйдө. Келинчегим үйдө отурат балдар менен. Мен болсо күндүзү 6-7 саатка жумушка барып келем. Андан кийин келип балдарды мен карайм, анан ал кетет жумушка. Ошентип өтөбүз, салмак салмак ушул жагдайдан чыгып атабыз.
Биздин билишибизче сиз суу тармагындагы химия лабораторияда иш алып барып келесиз. Таже вирус илдетине каршы кандай иштерди кылып келесиздер? Күнүгө клиенттер менен жолугуп жумушка чыгам. Аргасы шаарларга барам, аргасы жагдайларды көрүп атам азыркы карантин учурдагы. Баары үйүндө отурушат, баары дезинфекциялап, үйлөрүн тазалап чыкпаган аракет кылып, кошуна колоңдор менен жолугушпай. Биздин шаарда мисалы аябай көп деп айтпайм, ошо вирус менен оорогандар бирок бар. Ошо бардыгы 2 метр аралыкты сакташат. Адам ортосундагы сатып алууга барганда да аябай тартип менен сатып алышат. Ал эми дүкөндөрдө азык-түлүктөр кымбаттадыбы? Ушу кирип чыгууда, соода кылып жатканда кандай ушу карантиндик ыкмаларды колдоносуздар сиздер? Ушинтип дүкөндүн артында очередке турат. Тарткандагы алды өзүн коляскасы менен кирет. Өтөт. Коляскасы ичинде киргизбейт. Мыяктасы мака. Продукты болжам. Бирок продукты кенин. Ошонусу жакшы. Ар бир кишини мынтип кызыл эми менен тосушот. Ортолукта аралыктарды белип койгон. Кыргызстандык мекендештериңизге кайрылууңуз болсо, кеп кеңешиңиз болсо айтып өтсөңүз. Мурун бала менен эч убакыт өткөрө албай элек, убактыбыз жетпей. Эми балдарыбыз менен жакшы убакыт бөлүп, алардын дагы ички дүйнөсүн таанышып, мектептеги азыркы билим деңгээли кандай учурда экен, баан азыркы карантин учурда билип алганга жакшы мүмкүнчүлүк. Баарыңарды карантинди туура сакташка чакырам. Биздин Кыргызстаныбыз кичинекей. Азыркы биякта Европадагы бөлөк мамлекеттерди көрсөк, абдан кыйналып атышат медицинасы. Өтө бийик деңгээлде деген мамлекеттер. Германия албетте көрсөтүп атат, ушунчалык медицина тармагы өнүккөн, канчалык көп жуккан кишилердин саны көп болсо дагы өлүм саны бөлөк мамлекеттерге салыштырмалуу өтө төмөн. Мына Кыргызстанга жакшылык эле каалайм, баары түшүнүк менен ушул кырдаалды чоң өзүнүн жоопкерчилигин билип сезишип, үйдө отурушуп мамлекетке ошол жагы менен жардам берсе деп. Чоң рахмат, Руфат мырза, ден соолукта болуңуз. Оорубагыла. Жаңы вирус карантини Францияда кандай өтүп жаткандыгын билүү үчүн атайын биздин мекендешибиз Каниетке байланышка чыктык. Саламатсызбы Каниет мырза? Саламатчылык. Сиздин билишиңизче Францияда кыргызстандык канча мекендешибиз жашап келет жана сиз кайсы шаарында жашайсыз? Биз Францияда ошо Париж шаарынын жанында турабыз, Альфортвиль деген шаар. Негизи кыргыздар Францияда 1000ден ашык болуш керек. Бизде так сан жок, себеби биз расмий түрдө каттоо жүргүзгөн эмеспиз. Ошол эле учурда Париж шаарынын айланасында жана Париж шаарынын өзүндө көбүнчө кыргыздар бар экенин билебиз. Кыргызстандан келген жарандар, биздин мекендештер. Себеби дегенде биз өткөргөн мааракелерге келип катышып турушат. Бардыгы болбосо да бир чоң бир бөлүгү. Таже вирус карантининде сиздер кандай күн кечирип жатасыз? Биз да жалпы элдер катары мамлекеттик жактан коюлган тараптарды аткарып атабыз. Мисалы үйдө отуруп көбүнчө убакытты үйдө өткөрөбүз. Бир эле саатка убакыт берилет эшикке чыгып, эгерде жумуштарыбыз болсо, үйдөн 1 километрге чейинки аралыкта барып, андан тышкары дүкөнгө же аптекага барсак болот. Бирок ар бир чыккан сайын, ар бир кадам баскан сайын аттестация, дипласмон деп коет, мындайча айтканда справка, эмне себептен барып атасың, кайка барып атасың, маршрутный лист деп Кыргызстанда жүргөндөй. Мисалы дүкөнгө келгенде элдердин тиешелүү количествосу менен кирет, анан эшикте күтүп турушат. Анан ичине жүргөндө да 3-4 метр расстояние аралыкты кармаш керек. Анан линиялар чийилип турат, кассага чейинки мисалы 3-4 метрди сактап туруш керек. Бир ал киши чыккан сайын анан биз өтөбүз.
Ал эми калган учурда ошо үйдөбүз, үйдө жумушубуз интернет аркылуу мүмкүнчүлүк берсе, ошол жумуштарды кылып, ал эми калган мамлекеттик жумушчулар алар тиешелүү сөзсүз жумушка келиш керек десе, алар албетте иштешет. Франция өкмөтү бул илдетке каршы кандай иштерди жүргүзүп келүүдө? Мамлекеттик тараптан негизи эле вирус башталганда ар кандай аймактарда болгон. Анан ошол аймактарды карантинге жаап башташкан. Бирок вирус күчөгөн сайын мамлекеттик деңгээлге өтүп 17 марттан бери ушул жылы карантинге тарагабыз 15 апрелге чейин. Президент Эммануэль Макрон сүйлөдү. 11 майга чейин уланды бул карантин. Бул бири, андан тышкары бардык ага чейин эле карантинмына болоорун астында эле бардык кафе, ресторан, элди кабыл алчу мекемелер жабылган, парктар бардыгы эле жабылышкан ошо башында элечи. Үчүнчүдөн ар бир адамга тиешелүү жогоруда айтылып келгендей эле талаптарды аткаруу. Ал эми сиз жашаган шаарда азык-түлүктөр кымбаттаган жокпу? Продуктылар боюнча эч кандай кымбаттагандар биз байкаган жокпуз, бирок кээ бир эле продукт айтайын, ун баасы өзгөргөн жок, бирок кичине дефицит болуп калып атат. Эмнеге дегенде кичине элдер күтүшүп 2-3 күн анан магазинге келгенчечи. Калган продуктылар өз учурунда эле келип өзгөргөнү деле сезилген жок. Себеп дегенде ошо мамлекет тараптан айтылган, башында эле эч кандай продуктылар өспөш керек жана эч ким ачка албайт деген. Таже вирус карантининде сиз кандай күн кечирип жатасыз? Биз кандай жашоо өткөзүп атабыз? Биз ошол жанагы талаптарды аткарып атабыз. Ал эми жашоо болуп атканда жумушубуз токтоп, мен жеке ишке катары мен көбүнчө ошо жумушумду интернетке өткөзүп атам. Бул да балким бир ошо интернетке көңүл буруп, көбүрөөк көңүл бура турган мүмкүнчүлүкпү деп суроо берип, анан ошо интернеттен иш аракеттери буюрса акырындыкты менен жүргүзүп атабыз. Кудайга шүгүр. Ал эми жалпы бияктагы кыргыздар, эми Кыргызстандан келген ар кимдики ар кандай, кээ бирлер ушу жумуш тарабынан жардамдар берилет, кээ бирлер чын эле иштебей калышып, азыр бүткөнгө чейин кандай кылабыз деген суроо бергендер да бар. Андан 2 жума мурда ошол бардыгыбыз бияктан чогулуп сөзүбүз көтөрүп Кыргызстанга бир тиешелүү бир жардам берсекпи депчи. 2 жумадан башталган мына бүгүн эртең ошо чогулган каражатты жана Бишкекте иштеп аткан активист фонддорго өткөрүп, анан ошо Кыргызстандагы кыйналып аткан адамдарга жардам беребиз деп долбоор көтөргөнбүз. Ошо биздин диаспора негизинде ошол буюрса ишке ашты. Кыргыз элине кандай дем күч берип кетет элеңиз? Өзүңүздүн кеп кеңешиңизди айта кетсеңиз. Биринчи чакыруу бул болуп аткан кырдаалды, болуп аткан вирусту өтө мындай жакшы көңүл менен бурууга. Себеп дегенде бизден алыс, бизге жетпейт бул кайдыгер мамиле кылбагыла, кыскасы. Ошондуктан өзүңөрдү сактап, ден соолугуңарды сактап, жакындарыңардын ден соолугуңарын сактап, мамлекет жактан коюлуп аткан талаптардын баарын аткарыла. Вирус кайсыл деңгээлге чейин узарарын, мисалы Франция мамлекети 11 майга чейин деп карантин аягы деп датаны белгиледи, бирок андан ары кандай болорун эч ким билбейт. Чоң мең деген мамлекеттер кыйналып атышат. Ошондуктан Кыргызстанга талаптарды бузбай эле, бирок иш аракеттериңерди кылып, кандай ушул кырдаалдан чыгабыз деп биз байкоо атабыз. Мындай ар кандай уюмдар, ар кандай фонддор жумушсуз калгандарга жардам беришип, бири бирине жардам беришип ошондой иш аракеттер кылып атышат. Мисалы жолдун үстүнөн дагы иштесеңер аябай жакшы болот деп ойлойм. Кыргыз эли мындан да чоң кыйынчылыктар жеңбелген, мында буюрса жеңебиз. Бардык элдер биримдүү болуп, бардыгыбыз ушундай күчтөнсөк, буюрса бул күндөрдөн да чыгабыз. Чоң рахмат, ден соолукта болуңуз. Чоң рахмат силерге да. Жакшы жакшы турула, ден соолукта болула.